بسم الله الرحمن الرحيم. Сиз билесиздер да, сүннөт менен хадистин ортодо эмне айырмасы бар? Хадис деп эмнени айтат, сүннөт деп эмнени айтат? Мисалы, хадисте деп калабыз, сүннөттө деп калабыз, туурабы? Хадис деген сөз фи'лун наби, каулун наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбардын кылган кыймыл аракети, ва каулуху, пайгамбардын айткан сөзү, ва такрируху, пайгамбардын бирдекени көрүп туруп токтотпой койгондугу, такрир деп коет да, пайгамбарыбыз унчукпай эле ага уруксат бергендиги. Вахий түшүп жаткан заманада Аллах тараптан дагы ошол кыймыл аракетке тыюу берилген эмес, пайгамбардын алдында да кылынып атса, пайгамбарыбыз аны токтоткон эмес. Демек, бул деле боло берет, алдында кылынса, унчукпаса, демек, боло берет дегенге ишара бар да бул сөздүн ичинде. Бул деле хадис болуп эсептелинет. Пайгамбарыбыздын сөзү, пайгамбарыбыздын кыймыл аракети, пайгамбарыбыздын такрири, көрүп унчукпай койгондугу, анан хатта фил харакати ва саканат, жада калса пайгамбарыбыздын кыймыл аракети болсун, унчукпай турганы болсун, ва фил якзати вал манам, уйкуда болсун же ойго учурунда болсун, түшүндө көргөн нерселер болсун же ойго учурундагы болсун, жаизал иттиба, мамну ал иттиба, аны ээрчисе руксат дагы, ээрчисе тыйылган дагы, ушунун баардыгына хадис деп айтылынат. Түшүндүңүздөрбү? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тогуз аялы болгон. Бул сүннөтпү, хадиспи? Бул хадис, бул сүннөт эмес. Себеби бул хадис, себеби буга ээрчүүгө бизге уруксат жок. Бул хадистин тармагына кирет. А сүннөт деп эмнени айтат? Сүннөт дегени пайгамбарыбыздын кыймыл аракети, сөзү, такрири, ойгодо, түшүндө болсун, ойгодо болсун, аракет кыймылдаганда же унчукпай турганда болсун, бирок ээрчүүгө уруксат болгон нерселерди үммөткө, ошону сүннөт деп айтылат. Биз ошону ээрчүгөнгө уруксат берилген. Биз ошого амал кылсак болот, буларды сүннөт деп айтылат. Түшүнүктүү болдубу? Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан сөзү: «Алейкум суннати ва суннати хулафай рашидин», — дейт. Силер менин сүннөтүмдү жана хулафай рашидиндердин, менден кийинки туура жолдо башкаруучу болгон, динде бекем турган, туура жолду бекем кармаган Абу Бакр, Умар, Усман, Али радиаллаху анхум ажмаин, мына ушулардын жолуну, сүннөтүнү кармангыла деп айткан да, хадисини кармангыла деген эмес. Себеби хадис кээде тыйылган нерсеге деле айтылып калат. А сүннөт бул ээрчүүгө уруксат болгон нерселерге гана айтылат.